жети батыр. Вообще тор албагыла. Мына паңдап кетти. Көрдүңөр бү? Вообще мынаке. Фирма кече келтир бу магазинге, мен бу магазинде айыптай берипмин. Мынаке, жети батыр. 2018 жылкы торт экен мынау, крышкасы. Мына тортту карагыла. Мына. Вообще албагыл жети батырдан мынаке. Ассаламу алейкум, туугандар. Мынакей. Азыр менин эки кызым барып магазинден йогурт сатып алса, йогурттун ичинде мынандай болуп кетиптир, көктөпчү. Анан срок годности. Срок годности болсо, так. Бүгүн 27-си бүгүн. Уже много, 11 күн срок өтүп кеткен болчу. 11 күн. Бул срок өткөндөн дагы, срок өткөндөн дагы. Бул көктөгөнү, көктөп кеткенине давно болгон болчу. Мынчалык көктөп, түйүнө чейин көктөп кеткен мынакей карагыла. Магазинден бир нерсе алып жесеңер абайлагыла. Балдарыңарга бир нерсе алып бергенден. Жаш балдар, может быть, билбей жеп алышы мүмкүн. Бул деген автоматическое отравление болот. Да, бунданчы. Абайлагыла. Жана баягы кысалып кеткенде алып келдиңби? Эмне карап койбойсуздар? Өкөнүн срок годностун салыштырсаңыз. Срок годностун бизге ал жактан келген чилеге. Жок, силер сатып атасыңар да, туурабы? Эже. Сатып атасыз, мен. Сатып атасыздар, мен карабайсызбы, мына. Караң. Срок годности качан? Бүгүн уже 11 күн болду, 16-сында бүткөн экен. 16 апрелде. О. Жок, сиз ал акчада эмес кеп, эже. Бул деген жок, жоро баш жоголуп кет. Антип сүйлөбө кыйын болду. Мына көрүңөрбү туугандар? Азыр бизде магазиндер, магазиндер ушундай. Мына. Мына витринада бүт бүт срок өтүп кеткен. Мына бүт 16-сында. Бүт 16-сындагылар. Сен вообще. Мына туугандар. Абайлагыла магазинден, магазинден. Мен кепкамды берип коюңуз эже. Берем, жок. Мен азыр милиция чакырам азыр эже. Мен милиция чакырам сизге. Жоголайка чыгып баста. Чык. Мен милиция чакырам азыр эже. Чакыр, мен сага чакырам, эмне кими чакырышты билем мен сага. Уктуңбу? Мына абайлагыла. Катпалыктын жарычысы. Жандүнөндү бугады, жаңгыртын талада, жиңайла мен чуркадым, эркинде писага багынып, чоң жолдун адашыпмын, жалын сенин тарына жашапмын кайгыда. Кой берген мени кайгы, мени ми башкамын. Канат байлап колума, учуп кетем алыска. Мына 19 апрель 19-чи президенттерди тосуп атабыз. Сыртта 1 м 65 см шашлыктар бышып атат. Ошону тартып коеюн деп тартып атам. Пычок, контейнерде пычок. Блин, давай пычокту алып кел. Мына азыр готовый болуп калган тартып коем. Коёр, коёр. Давай, башлайлык. Мынакей. Анасын пасты кылып коемуз. Кызылга кызыл болсун, балдар. 17 көрөдө бышып атат. Керек жок, керек деле. Ал кетип. 3 жаш келеги.
Ассаламу алейкум, урматтуу кыргыз элим. Менин атым Топчубаев Замирбек. Адистигим мамлекеттик жана жергиликтүү башкаруу. Бүгүн силер менен ой бөлүшкүм келди. А именно баш мыйзам, закондор жөнүндө сүйлөгүм келди. Закондордун бузулушу жөнүндө сүйлөгүм келди. Жалпы кыргыздын падышалары болгон Акаев, Бакиев, Атамбаев, Жээнбековдун мыйзам жүзүндөгү катаалары, адаштыктары жөнүндө айткым келди. Эстеп көрсөк, бардык падышалардын, бардык президенттердин окшош бир катасы бар. Бир катасы. Атайын ба ал эмне? Алда болсо президенттер ар бириси келгенде Кыргыз Республикасынын байыш мыйзамынын так аткарылышын, мыйзамдарды сактоого, мыйзамдарды ыйык тутууга ант беремин деп келишет бардыгычы. Ушулардын ар бири өз учурунда ошол берген антынын үстүнөн чыкпай конституцияларды бережелге кылып келет. Ушунун айынан президенттер бийликтин ыйыктыгыны, бийликтин кандай десем, бийликтин баягы орусча айтканда сакральность власти деп болот, ошону жоготушту да. Ошон үчүн сүрү дагы жоголду бийликтинчи, кадыры дагы жоголду. Ушул эле катаны азыркы президент Жээнбеков кайталап жатат. Мен айтат элем да, өзүңөрдүн ыйгарым укуктарыңардан аша чаппагыла, узурпация деген иш менен алектенбегиле. Мен дагы бир 20 жыл тарых окуган адам катары айтып коеюн да, жалпы президенттерге мыйзамды кандай десем, дүйнөнү күч кубаттуу болуп убагында дүңгүрөтүп турган Чыңгыз хан дагы айткан. Чыңгыз хан ошол күч кубаттуу болгон адам дагы айткан. Мыйзамды бекем карман албаган баатырлар менен бектер эл башкара албайт деп айтып кеткен. Чыңгыз хан айтып кеткен, силер эмне болуп калыпсыңар хандын алдында? И просим вас убедиться, что ремень безопасности застегнут и затянут.
Спинка кресла в вертикальном положении. Столик убран. Подлокотники опущены. Благодарим за внимание. Ladies and gentlemen, we are now ready for landing. Please ensure that your seatbelt is securely fastened. Your seat back and tray table are in the upright position. The armrest is down. Thank you. Добро пожаловать в Ош. Температура воздуха плюс 21 градус. Местное время 16 часов 15 минут. Для вашей безопасности оставайтесь пристегнутыми до выключения светового табло, пристегните ремни. От имени Seven Airlines Alliance World благодарим вас за полет и будем рады новой встрече. Благодарим за внимание. Ladies and gentlemen, welcome to Ош. The temperature in Ош is 21 degrees centigrade above zero. The log of thrust is 415. For your safety, please remain in your seat with the seatbelt fastened until the fastened seatbelt sign is switched off. On behalf of us 7 Airlines and 1 World Alliance, we thank you for flying with us today, and we will be glad to welcome you on board again soon. Thank you. Спать, как-то, да?
Thank you.